2024. Тезекбаева Наргиза Калыбековна жыл мыктыларын аныктоодо элдин колдоосу менен номер биринчи Балажан бала бакчасынын тарбиячысы. Балыкчыдагы Эсен Думанаев атындагы маданият үйүндө коомчулук тараптан аныкталган жылдын мыктылары сыйланды. Аны активдүү жарандар мэрия менен биргеликте өткөрдү. Жыл мыктысы Балыкчыда жыл сайын уюштурулуп келет. Мыкты делгендерге ыраазычылык барактар тапшырылды. Жылдын мыктысы 2024. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушу Балыкчы шаарынын элин, жалпы ушул бизге колдоо көргөзүп келаткан жаштарыбызга, улуу муун аксакалдарыбызга, орто муундагы эже байкелерибизге жалпысына терең ыраазычылык билдирем. Мына 2024-жыл Балыкчы шаары боюнча жакшы жылдар болду десек болот, анткени Балыкчы шаарынын социалдык, экономикалык өнүгүүсү алдыга жылып, баягы кадам таштадык десек болот да. Ошол себептен бул жалпы элибиздин биргелешип жасап аткан ишибиз. Жылдын мыктылары Балыкчыдагы баардык тармакта иштегендер арасынан аныкталды. Алар өз ишин берилгендик менен так аткаргандыгы менен башкалардан айырмалана алгандар. Сыйлык ээлери бул баа алар үчүн эбегейсиз чоң күч кубат болуп берээрин белгилешти. Ушул жаңы жылга уюштуруп жаткан биздин Балыкчы шаарынын коомдук активисттерине чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыбызга, жаш муундарга дем, күч болуп, мотивация берип, ушундай сыйлык тапшырып аткандарына чоң рахмат. Дагы да биз изденүүгө, дагы да талпынып иштегенге бизге бул аябай эле дем, күч берип атат. Уюштуруучуларга жаңы жыл, келе жаткан жаңы жылдары менен, жаңы жылдары токчулуктун, молчулуктун жылы болсун, ден соолуктары бекем, өмүрлөрү узун, берекелүү болсун, ойлогон ой, максат, тилектерине жетишсин, аман бололу, бар бололу, ошо элибиз, жерибиз тынч болсун. 2024-жыл Балыкчы шаары үчүн жемиштүү жылдардан болду. Шаар өнүгүүгө кадам таштады. Анткени менен 2025-жылы Балыкчыда социалдык, билим берүү, медицина тармагындагы көйгөйлөрдү чечүүгө, туризм инфраструктураны өнүктүрүүгө, экономиканы өстүрүүгө багытталган аракеттер жасалмакчы. Кудай буюрса, ушу 2024төгү аткарылбай калган иштерибизди, 2024-жылы баягы ойлоп аткан максаттарыбыздын баарын ушул 2025-жылы ошолордун баарын ишке ашырып, баягы ошол максаттарыбызды аткарабыз деген үмүтүбүз абдан чоң. Кудайым буюрса, 2025 мындан да чоң өзгөрүүлөр болот деген үмүтүбүз чоң. Балыкчы шаарыбызда келерки бир 2 жылдын ичинде шаарыбыз таптакыр бир өзгөрүү жолунда болот, өнүгөт, өсөт. Шаарыбыз алдыңкы шаарлардан болсун, мамлекетибиз алдыңкы мамлекеттерден болсун. Баардыгыңыздарды ушу келаткан 2025-жыл ар бир шаарыбыздагы тургундар, 58 000 тургун бар, баардыгы мына чын жүрөктөн тынччылыкты, токчулук, молчулук, бактылуулук каалап кетем. Ар дайым ырыскылар берекелүү болсун, оорушпасын, кудайымдын кырсыктары болбосун, ар дайым жакшылыктар эле болуп, бактылуу болушсун. Дагы бир жолу 2025 келаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз.